Ассаламу алейкум, менин мекендештерим жана биздин каналдын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Буюрса, бүгүн сонун жаңылык, туугандар. Россия борбор шаары болгон Москва шаарына бара жатабыз. Эмнеге бара жатабыз десеңиздер, анда чогуу көрөлү. Эгерде сиз биздин каналга каттала элек болсоңуз, анда каттала кетиңиз, «Подписаться» деген кнопкасын басып, коңгуроочаны басып коюңуз. Анда эмесе, жүрүңүздөр, чогуу көрөлү. Көздөрүң нурдан тараган, көңүлүм сени каалаган. Көрүнбөй калсаң жанымдан, сени издеп күндө сагынам. Көздөрүң нурдан тараган, көңүлүм сени каалаган. Көрүнбөй калсаң жанымдан, сени издеп күндө сагынам. Махабат жок, жок, жок дебе, жаным, сен үчүн күйүп мен жана беремин. Жүрөгүм чок, чок, чок болуп, жаным, жаныңа бара, бара беремин. Махабат жок, жок, жок дебе, жаным, сен үчүн күйүп мен жана беремин. Жүрөгүм чок, чок, чок болуп, жаным, жаныңа бара, бара беремин. Через 500 метров поверните направо. Түшүмдө көрүп көзүңдү, жүрөктү күндө жубатам. Жанымдай көргөн жан адам, өзүңө качан жолугам? Түшүмдө көрүп көзүңдү, жүрөктү күндө жубатам. Жанымдай көргөн жан адам, өзүңө качан жолугам? Махабат жок, жок, жок дебе, жаным, сен үчүн күйүп мен жана беремин. Жүрөгүм чок, чок, чок болуп, жаным, жаныңа бара, бара беремин. Махабат жок, жок, жок дебе, жаным, сен үчүн күйүп мен жана беремин. Жүрөгүм чок, чок, чок болуп, жаным, жаныңа бара, бара беремин. Махабат жок, жок, жок дебе, жаным, сен үчүн күйүп мен жана беремин. Жүрөгүм чок, чок, чок болуп, жаным, жаныңа бара, бара беремин. Махабат жок, жок, жок дебе, жаным, сен үчүн күйүп мен жана беремин. Жүрөгүм чок, чок, чок болуп, жаным, жаныңа бара, бара беремин. Туугандар, мына Москвага да жетип келдик. Бул жака эмнеге келди десеңиздер, мынабул автосалонго келдик, туугандар. Метро Фили, так, Фили метродон бир 200 метр бери жайгашыптыр. Ушундай болгон автосалон, астында шиномонтаж бар экен, ушунун ичинде. Анда эмесе, жүрүңүздөр, чогуу көрөлү эмнеге келгенибизди. Туугандар, моундай келгениңиздерде эшиктен монтип кирет экенсиздер. Анан биринчи эмес, экинчи эшиктен, мынабул эшик беле? А, үчүнчү эшик экен. Мынабул үчүнчү эшиктен. Моундай лестница болот, лестницадан экинчи этажга чыгып барасыздар, туугандар. Адрести экрандын астыга калтырып кетем. Автосалон боюнча ушул автосалонго келип машина караштырсаңыздар болот, туугандар. Таксиге деле, анан өзүңүздөрдүн мындай айдаганыңыздарга дагы. Жүрүңүздөр, биз ала турган машинаны чогуу көрөлү, туугандар. Экрандан алыстабай туруңуздар, туугандар. Анда эмесе машина менен тааныштыралы. Бул киши бул жердин агенти болот. Здорово, Егор. Привет. Как дела? Все хорошо, спасибо. Погромче, если можно. Всё хорошо, пожалуйста. Спасибо. Это бул ушул салондун представители болот, туугандар. Анан биз ала турган машина дал ушул, туугандар, караңыздар. Ушул машинаны алганы келдик. Ошончо жер жүрүп, караңыздар. Volkswagen Touran деген машина. Так, Егор, скажи, пожалуйста, по машине что можешь рассказать? Машина в идеальном состоянии. Два владельца, 2012 год. 2012. 2 литра дизель, отличный двигатель, цепной двигатель, машина немецкой сборки. Немецкий сборкада эки объемдогу дизель машина экен. Жылы, так, могул жерде көрсөтүп кетейин, жылы, год не указали, да? 2012, все. 2012. Год 2012 год. Так, Егор, еще по По комплектации. Комплектации, да, давай Машина в посмотрим. максимальной комплектации. Установлены датчики дождя, света. Машина с навигацией, с камерой, с парктрониками. Панорамная крыша, 7 мест. 7 мест. Кожаный светлый салон. Все, туугандар, караңыздар, моундай болгон машина. Кожаный салон экен моундай. Бүт электропакет, электро зеркало, моундай эмелери бүт бардыгы бар экен, туугандар, караңыздарчы. Моундай болгон машина экен. Мына караңыздар, люк панорама. Эң негизгиси 7 орундуу машина экен. Караңыздарчы люктун ачылышын. Монтип алып, люк полный панорама, да, тут? Да, полная панорама на все задние вплоть до задних сидений. До задних сидений открывается, да? Совершенно верно. Вообще супер, супер. Караңыздарчы, моундай болгон. Так, арт жагы. Караңыздарчы, туугандар. Эң негизгиси, туугандар, бул машинаны кимге, каяка алып барабыз десеңиздер, бул машина сюрприз болмокчу, туугандар. Сюрприз кылып, подарка кылып алып барабыз. Кимге алып барат десеңиздер, чогуу көрөбүз. Экрандан алыстабай туруңуздар. Моундай болгон. Задний ряд сидений. Так, здесь еще сиденья, да? Да. А, это Задний ряд поднимается? сидений поднимаются. А, вот, караңыздар. Полноценные 7 мест. Можете снять спереди, посмотреть. 7 орундуу машина экен, туугандар, моундай болгон. Так. Так, цена, самое главное, Егор, по цене. По цене для этого клиента цена машины будет стоить 1 000 000 рублей. 1 000 000, туугандар. Вот, Для нас посмотрите, скидку сделали. 1 000 000 рубль. Машина полностью моундай болгон. Так, 1, 2, 3. 7 орундуу, 3 сиденья, 7 орундуу машина экен, моундай болгон. Бүт электро жанагындайлар менен. Караңыздар, туугандар. Бул машинаны биз бирөөгө сюрприз кылмакчыбыз, подарка кылмакчыбыз, туугандар. Кимге десеңиздер, аны биз чогуу көрөбүз. Так, моундай болгон машина, туугандар. Арт жагынан моундай машина. Караңыздарчы, жап-жаңы, сонун состояниядагы машина экен. Салонду караңыздар, салон тым эле таптаза го. Так. Анан, туугандар, сатыла турган машиналар боюнча можете вот Егору обращаться, я номер его оставлю, Егордун номерин калтырып кетем, ушул машиналар бүт бардыгы сатылат экен. Егор, скажи, пожалуйста, тут какой адрес метро? Станция метро Фили, улица Мясищева, 2, строение 1. Так. На площадке у нас 100-110 машин примерно. Машины всегда продаются, обновляется парк. Стараемся завозить свежие автомобили, машины на любой выбор, разный бюджет, начиная от 600 тысяч и дороже. Есть свежие варианты, есть варианты постарше. Скажи, пожалуйста, Егор, вот, Наши товарищи, мои земляки, большинство берут под такси. Есть такие варианты? Да, под такси у вас? Постоянно у нас есть свежие варианты, такие как Kia Rio, Ford Focus, Hyundai Solaris, Volkswagen Polo. Все эти машины приходят, продаются в свободной продаже. Можно купить за наличный расчет, можно купить в кредит, без разницы. Мына, туугандар, уктуңуздар, а, кредитке деле алсаңыздар болот дейт, анан наличкага деле скидка будет, да? Да, скидку мы делаем в любом случае, хоть за наличный расчет, хоть в кредит. Всегда идем навстречу клиенту. Скидка Делаем будет. хорошую Так, скидку. Еще вопрос. Автосалон. Название автосалона. У нас название автосалона «Автодрайв». Есть наше объявление на Авито, есть наше объявление на Автору. Понял. Там все машины представлены. Если люди скажут, что непосредственно от вас были клиенты, то получат дополнительную скидку либо подарок. Мына, туугандар, уктуңуздар, а, биздин каналдан келип туруп эметсеңиздер, сколько процентов? Все зависит от стоимости автомобиля, но постараемся сделать скидку порядка 50-100 тысяч рублей на любую машину. Все, 50 миңден 100 миңге чейин, уктуңуздар, туугандар, 50 миңден 100 миңге чейин скидка кылып беребиз дейт биздин каналдан келген көрүүчүлөргө. Мына, көрдүңүздөр, ушул машиналар бүт баардыгы сатылат экен. Три этажа, да, тут, Егор? Четыре этажа, төрт этажда бүт баардык машиналар сатылат экен, туугандар. Анан эң негизгиси, таксиге дагы көп вариант бар экен, туугандар. Мына, караштырып көрөсүздөр. Улицу еще раз напомни, пожалуйста, погромче если. Станция метро Фили, улица Мясищева, 2, строение 1. Мына, уктуңуздар, туугандар. Егордун номер я тут оставлю под экраном. Если кому интересно, можете обращаться. Да, в любое время звоните, есть WhatsApp, есть Viber. Какая машина заинтересует, мы сделаем вам видеообзор, чтобы вы просто так не приезжали. Покажем машину на видео, снимем на видео, как машина заводится, что в машине есть, назовем стоимость. Уже по факту приедете, будете катать, проводить тест-драйв и так далее. Өтө сонун, өтө сонун, туугандар, уктуңуздар, а. Сиздер келбестен деле жанагыдай кредитке ала турган болсоңуздар, данныйыңыздарды жөнөтүп жиберип койсоңуздар, бул айтып берет экен сиздерге. Кайсы машинага интерес кылып атсаңыздар, ошол машинаны таап, сүрөттөрүн жөнөтөт экен, туугандар. Мына. Мына, туугандар, ушинтип жетип да келдик биз. Монтип соп сонун кылып машинаны жасап, даярдап койдук. Эми, туугандар, ушу кишилер, бул Мирлан ака, чоң баласы, так, Канат байке и карындаштын аты Айнура. Ушу үч баласынан атасына белек болуп атат, туугандар. Караңыздар, моундай болгон соп сонун машина. Бул киши ушу могу больницада жатат азыр, бизди билбейт. Бул сюрприз кылып белек кылышыбызды такыр билбейт, кабары жок ал кишинин. Так, Мирлан ака, айта кетсеңиз. Биз ушу машинаны атабызга белек кылайык деп чечтик. Азыр атабыз бизди билбейт. Азыр атабыз Машинаны больницада алганыңызды жатат. атаңыз билбейт? Билбейт. Эч ким айткан эмес? Айткан эмес, ооба. Ушу белекти кандай, үчөөңүздөр? Үчөөбүз ортодо алып, атабызга белек кылайык деп чечтик. Машалла, машалла! Көрдүңүздөрбү, туугандар, ата ыраазы, куда ыраазы деп коет. Канат байке, кандайсыз? Ушул машинаны атабызга белек кылайык деп чечипсиздер да, а? Өтө сонун, өтө сонун, туугандар. Азыр биз кирип, атасына кирип туруп, Абдурахман акеге кирип туруп, ал акыбалын сурап туруп, ден соолугун сурап, анан секин сыртка алып чыгабыз. Сыртка алып чыкканда жана машинасын көрүп, сюрприз болот. Анда эмесе жүрүңүздөр, чогуу көрөлү, туугандар. Кеттик, жүрүңүздөр. Туугандар, моундай больницага киргенде экинчи этажында Абдурахман акабыз ошол жерде жатыптыр. Азыр биздин келгенибизди такыр билбейт, белекти дагы алып келгенибизди билбейт, туугандар. Кызыктын баары алдында. Жүрүңүздөр, анда чогуу көрөлү. Так, бахиладан кийип алалы. Так, мына, туугандар, алтынчы палата дейт. Ушул палата экен. Мына, бисмилла, секин кирип чыгалы. Абдурахман аға, ассалому алейкум! Кандайсыз? Тынчпысыз? Ден соолуктар? Жакшы. Болдум ата батаңа. Ооруба, ата, ооруба. Сыртка чыгып сүйлөшөлү, сыртка. Болоюн аса. Кадыркун ак, ден соолуктар кандай болуп калды? Жакшы болдубу? Жакшы болуп калдыңызбы? Кийини бир аз ысыгыраак кийинип алсаңыз, сыртка чыгып сүйлөшөлү, а? Маек кылалы. Жүрүңүз. Мына, туугандар, чыгып келатышат Абдурахман акабыз, эч нерсенин кабары жок. Поздравляем, поздравляем! Поздравляем, поздравляем. Абдурахман ака, жакыныраак түшө бериңиз, түшө бериңиз бияк бери. Мына, балдарыңыздын атынан, Мирлан ака, Канат байке жана кызыңыз Айнуранын атынан ушул машина сизге белек. Кана, туугандар, кол чабалар болсун. Мына, машинанын ключү. Ура, чачылыктар! Кана, шеф, жүрүңүз, машинага отуруп көрөлү энди. Бул сизге машина ушул балдарыңыздын атынан белек болду акам. Кана, жакыныраак келиңиздерчи. Мына. Мына. Шириндик болсун машинанын ичинде. Ана, чачылынан чачыңыз. Чачыңыз, ана. О! Абдурахман ака, ушул машина кулук болсун акам. Жакшы күндөргө миниңиз, ак жолтой машиналардан болсун, а? Мына, айдап бир жүргүзүп көрүңүзчү, кана. Жүргүзүңүз. Жүргүзүңүз. Так, сиденьяны жылдырып берип коюңуздар Абдурахман акага. Сиденьяны жылдырып. Мирлан ака, сиз астыга отуруп алыңыз. Астыга отуруп көрсөтүп коесуз. Кана, Абдурахман ака, жүргүзүп туруп бир айдап көрөбүз, а? Биз көрүүчүлөр менен чогуу көрөлү. Отойдите, отойди, Милан. Отойди, кызым. Мына, туугандар, көрдүңүздөрбү? Кандай сонун. Жүргүзүңүз, кач кыла алдым. Айдаңыздар. Мына, туугандар, караңыздар, Абдурахман акабыздын кубанычы тым эле батпай, шок болуп. Мына. Шеф, машина кандай экен, машина? Машина жакшы, жакшы. Жакыныраак барып алайын. Машина кандай экен, акам, ошону Машина айтың. жакшы экен. Сүрдөп атасызбы? Жакшы. Балдарыңыздын белеги насип кылсын, акам. Рахмат. Мына, жүрүңүз эми, элдин жанына баралы. Машина жактыбы, самый главный? Автомат коробка, эки дизель объем. Өчүрүп кое бериңиз. Мына, калпакты кийгизебиз. Жакшысызбы? Эми мына калпакты кийгизип коелу. Ана. Темир тулпар кут болсун. Аха. Кудайым ушулардын өмүрүн берсин, а? Мына. Абдурахман ака, күлүштү салыңыз эми. Күлүштү жайына салдыңызбы? Эми салып туруп, замокту ачыңыз. Замокту ачып туруп, могу кнопканы басып коесуз бир. Көрдүңүзбү? Кнопканы адашып кетип, могу кнопканы бассаңыз, басып туруңуз. Басып туруң. Муну караңыз. Көрдүңүз? Басып тура бериңиз. Мына караң. Көрдүңүзбү? Жана бир эле басыңыз. Тим эле укмушта караң. Полный панорама люк. Кааласаңыз жарымыга ачып аласыз, кааласаңыз до конца ачып аласыз. Дагы бир басып коюңуз. Айнегин Дагы басып турсаңыз, эмес, ооба, ошо кнопканы басыңыз. Жок, наркысын, наркысын. Ошону басыңыз. Үстүнө айнегин ачың да. Абдурахман ака, могу кнопканы бассаңыз, мына көчүктү жылытат экен мына. Бул пассажирдики. Так, кондиционер, двухзонный климат контроль. Караңыз. Люкту караңыздар, люкту монтип. Конкретно. Машина жактыбы экен? Жана ооруган жерлер дагы калып калды окшойт, а? Барбай. Сакайып кеттиңиз окшойт. А? Жашартып жиберди. Жашартып жибердиби? А, буюрсун, жакшы күндөргө миниңиздер. Мондай болгон 7 орундуу машина. Кут болсун машинаңыз, жакшы күндөргө миниңиз, астынан дайыма шамал өтүп тура берсин, а. Мына келиңиздер, Мирлан ака, Канат байке, келип бир батасыны, Жамал эжем батасын берсин эми, туугандар. Кудайым тынччылык берсин, Абдырахман. Ушул балдарың бар экен, мына жакшынакай кылып жаркылдатып, сюрприз кылып алып келип отурушат. Алла Таалам ушуларга ден соолук берсин. Кудайым ушулардын өмүрүн узун кылсын. Сага ушул темир тулпар кут болсун, ак жолтой болсун, астынан шамал өтүп турсун. Балдардын, кыздардын, неберелердин, чеберелердин жакшы күндөрүндө, жылдыз экөөңөр жакшы күндөрдө жүргүлө, тынч болгула. Алла Таалам баардыгыбызга ушундай балдарды насип эткен болсун. Балдардын Кудайым өмүрүн узун кылсын, башын таштан жаратсын, эч качан жамандык көрбөгүлө. Мына Бежецкийдеги кыргыздар дайыма жакшы күндөрдө, ушинтип жакшы күндөрдө жолугушуп жүрөлү. Амин. Баардыгыбызга Кудайым ден соолук берсин. Ар бир пенде жакшы ниет, жакшы үмүт менен бала чакалуу болот экен. Ушул жакшы ниет, жакшы үмүтүңөр кут болсун. Баягы атанын билеги күчтүү, эненин тилеги күчтүү дейт. Энелерибиз аябай жакшы ниет кылат экенбиз балдарыбызга. Ар бир эненин тилеги кабыл болгон болсун. Тынч болгула, бар бололук, дайыма жакшы күндөрдө ушинтип жүрө берели. Айтканыңыз келсин, амин. Аллаху акбар. Мына, туугандар, көрдүңүздөрбү, кандай сонун, кандай керемет атабызды ушинтип кубантып, тулпар миндирип койгонго. Сюрприз. Жамал эже, бул эжекебиз биздин бул жакта кыргыздардын Саламатсызбы. старший болот. Мына ак сакалыбыз, мына белектерибиз дагы бар экен. Ана, ох, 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 ох. Алышканын жанында жылаңбаш жүрбөй, жакшынакай жаркылдап жоолук салып жүрчү. Ана, мына. Рахмат. Бул эме, Айнура. Балдар. Мына, туугандар, Абдурахман ака, сүйүнүч батпай атабы? Сүйүнүп калдыңызбы, акам? Рахмат. Машалла. Эжекебиз, машина кулуу болсун, жакшы күндөргө миниңиздер. Рахмат, рахмат. Астынан дайыма шамал өтүп тура берсин, э. Алла ыраазы болсун барыңарга. Балдарыңыздын өмүрү узун болсун, эжеке. Балдарыбыздын өмүрү узун болсун. Булардын баарыга чексиз шүгүр. Алла ыраазы болсун баарыңыздарга. Кыргызстандын канча жеринен келип ушундай жашап атабыз. Канча адамдар, мына кыргыздар ушул жерге келип орун очок алып, астыбыз 20 жыл, 30 жыл, аркабыз мына кечээ мурда күнү көчүп келип атабыз. Кыргыздар көбөйүшө берсин. Баардыгыбыздын жакшы ниет, жакшы үмүттөрүбүз кабыл болсун. Ушундай жакшынакай жаркылдаган балдарыбыз менен, неберелерибиз менен. Мен келгенде, мен Бежецкийге келгенде сегиз эле неберем бар эле, азыр 18 неберем бар. Анысы көбөйүшө берелик, тынч бололу. Айтканыңыз келсин, эжекем. Кут кылсын. Рахмат, эже, рахмат. Баардыгына жуксун ушундай нерселер, ар бир пенданын балдары жакшы чыксын. Айтканыңыз, амин. Айтканыңыз келсин. Мына, туугандар, анда эмесе сиздер менен коштошобуз, туугандар. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө аман туруңуздар. Класстан басып подписаться болуп коюуну унутпаңыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.